Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, ар бир мезгилдин өзүнүн сыноосу болот, ар бир доордо өзүнчө Алла Тааладан келген бир түйшүктүү да иштер болот. Ошол нерселерди кантип көтөрөбүз дегенде, сабырдуулук менен, дуба менен көтөрөт экенбиз. Мына, акыркы жылдарыбызда, тагдырыбызда ушундай нерселер бар экен. Дүйнөнүн ар жерлеринде жер титирөөлөр жана башка бир окуялар, ушундайлар болуп келе жатат. Мына, канча күндөн бери, мына, Палестинада дагы ушундай согуштар болуп, канчалаган адамдар көз жумуп кетишти. Баардыгыбыз ошол күндөн баштап мечиттерибизде, медреселерибизде хатым курандарды окуп, баардыгыбыз дуба тилекте болуп келатабыз. Бүгүн дагы ошо канча бир хатым курандардын жыйынтыгы кылып, ушул жерде, мына, аалымдар кеңешинин мүчөлөрү, муфтият кызматкерлери, каракелерибиз, мечиттерибизге дайыма каттап намаз окуган аксакалдарыбыз болуп, ушул жерде хатым курандарга дуба кылып атабыз. Сиздерге да кайрылаарыбыз: мындай бир кайгылуу окуялар келген учурларда мусулман баласы көп зикир кылыш керек, Алла Тааланын китебин, Курани Каримди окуп, хатым кылып, дайыма ушул нафил намаздарды окуп, мечиттерибизге келип, дайыма дуба кылып, бири бирибизге жардам берели. Дуба, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мусулмандын эң күчтүү куралы бул дубасы болот», — дейт. Баардыгыңыздар ошон үчүн кай жерде болбосоңуздар, бири бирибизге дуба кылалы. Өзгөчө ошо Палестина мамлекетинде ошо тез аранын ичинде Алла Таала жардам берип, тынчтык орноп кетсин. Өтүп кеткендерди Кудай Таала өзүнүн рахматына алсын. Кудай Таала мындай каргашалуу күндөрдү эч кимге көрсөтпөсүн. Алла Таала жалынып жалбарган дубаларыбызды кабыл кылсын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Жараткан Аллахым окулган хатым курандардын сооптарын ушул убакыт саатта баардык мечиттерибизде, медреселерибизде кылынган хатымдардын соопторун пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын рухуна, ушул дүйнөдөн ыйманы менен өтүп кетишкен жалпы мусулмандардын арбактарына, ошо менен бирге ушу Палестина мамлекетинде мына ушу көз жумуп кеткен мусулман бир туугандардын арбактарына багыштаган болдук. Аллах субханала таала кабыл кылгын, жаткан жерлерин жайлуу кылгын, топурактарын торко кылгын, ыймандарын саламат кылгын, эсеп кысаптарын жеңил кылгын, я роббал аламин. Алла таалам тапкан сооптуу иштерин жандарына жолдош кылгын, баштарына көлөкө кылгын. Кудай таала өзүңдүн бейиштериңен насип кылгын, я роббал аламин. Ыйык Курандын урматы менен, Кудай таалам, баардыгыбызга жардам берген, ааламдагы баардык жараткан жандыктарга тынччылык, аманчылык берген. Ошолордун арасында ушу каргашалуу окуялар болуп аткан, жер титирөөлөр болуп аткан, селдер болуп аткан жерлерге өзүң жардам берген. Ошонун ичинде мына Палестина мамлекетинде дагы мына ушундай каргашалуу окуялар болуп, ушундай бир согуштар болуп, адамдар ушундай зар какшап, кор болуп турган кездеринде, Кудайым, өзүң жардамчы болгун. Ушу тез аранын ичинде, Кудай таала, Курандын урматы менен, ушунча мусулмандардын дубасынын урматы менен, Кудай таала, тынчтык орноткун, я роббал аламин. Алла таалам фитнадан сактагын, бузукулуктан сактагын, ошондой каргашалуу окуялардан сактагын, атадан баланы, баладан атаны ажыратып, зар какшатпагын, я роббал аламин. Өзүң жардам берген. Алла таалам, жалынып жалбарган дубаларыбызды кабыл кылгын, я роббал аламин. Аллахым, ушул жерлерде мына канчалаган Куран жаттаган, башка илим окуган ушул жерде аалымдарыбыз отурат. Баардыгыбыз жалынып жалбарып, жалпы Кыргызстандагы мусулмандар баардыгыбыз, Кудайым, жалынып жалбарып суранарыбыз: Алла таалам аалам элине баардыгына тынччылык, аманчылык берген, мусулмандарга күч кубат, биримдик берген. Алла таала, ушул дүйнөдө ааламдар эмне максат менен жараткан болсоң, ошол максатты таап, ошол максаттын тегерегинде жашашты, Кудайым, өзүң насип кылгын, я роббал аламин. Дубаларыбызды кабыл кылгын. Алла таалам эки дүйнөнүн бактылуу инсандарынын катарына кошкун. Ва саллаллаху таала вассалам ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архам.